Мына аябай машиналар мына жерде пробка болот. Бүгүн дем алыш, воскресенье, понедельник, жумуш күндөрү вообще пробка болуп кетет бул жолдорчу. Ушул жерлерди ремонту аябай элдер сурап жатат, ушул жерлерди ремонт кылыш керек. Мына Сузактын центри жолу жапылганыга байланыштуу бул ушул жол менен баардык элдер ушул жол менен каттап атат. Ассалому алейкум, достор! Бүгүн 2024-жыл 23-июнь. Сузак элинин атынан кайрылуу жасап атам. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке элдердин атынан терең ыраазычылыгымды билдирип кетем. Эмнеге дегенде, мына бизде жолдорубуз оңдолуп атат, парктар болуп атат, мына жаш келечек мундарга шарттар түзүлүп атат. Баардыгы бул күнү түн иштегенин белгиси. Аябай биз кубанычтабыз. Мына бизде эң керектүү маселелерден бири ушул жол болуп атат. Бул жагы Сузак центрден баштап, бул жагы Ош Бишкек трассага чыгып барат. Мына аябай машиналар мына жерде пробка болот. Бүгүн дем алыш, воскресенье, понедельник, жумуш күндөрү вообще пробка болуп кетет бул жолдорчу. Мына бул жагы Сузактын центринден келет. Бул жерге Сузактын паспорт столу бул жер. Бул жагы Ош Бишкек трассага чыгып кетет. Бул жагы госрегистрге барат, Благовещенке, Садда, Камыш-Башы. Аябай элдер баардыгы ушул жол менен жүрүп атат. Өтө бизде керектүү маселелерден бири ушул болуп атат. Бул жагы Ош Бишкек трассага, бул жагы дагы Ош Бишкек трассага чыгып кетет. Бул жагы госрегистр, Благовещенке кетет. Бул Алымжан Юнусов көчөсү, анан бул жагы болсо Бадалов көчөсү. Ушул жерлерди ремонту аябай элдер сурап жатат, ушул жерлерди ремонт кылыш керек. Жолдор жараксыз болуп калган. Анан бул жакта дагы машина аябай көп жүрөт. Мына биздин Сузак айыл өкмөтүнө паспорт стол ушул жол менен жүрөт. Бул жагы Благовещенке, Жаңы Дыйкан, Камыш Башы, госрегистр, баардык элдер ушул жол менен жүрөт. Аябай бизде азыр керектүү маселе ушул болуп атат. Мына Сузактын центри жолу жапылганыга байланыштуу бул ушул жол менен баардык элдер ушул жол менен каттап атат. Мына Бадалов көчөсүнүн акыры бул жер. Ушул жерге чейин асфальтты кылуу зарыл болуп атат. Элдер аябай суранып атат. Элдердин атынан мен сиздерге кайрылуу жасап атам. Бул жагы мына центр, Ош Бишкек трассасы, нар жагы ошо Благовещенке, айылдарга, госрегистрге, ошол жака кетет. Ушул жерге чейин мына аябай жакшы болуп калды. Бул жагы аябай жараксыз. Сузак айыл кеңеш депутаттары атынан, Сузак элинин атынан Жогорку Кеңеш депутаты, Ата Журт саясий партиясынын төрагасы Айбек Тураталиев сизге кайрылып кетет элем. Коллегаңыз менен биргеликте ушул Сузак элини маселесин, ушул жол маселесин тез күндөрдө карап, ушул көйгөйдү чечип беришиңерди силерден суранып кетем. Сузак эли аябай силерден ыраазы болот.